Kançalar merim tögüp tursa dağı, öz apandın meriminday merim bolboyt. Apalardın dağızasın arttırgan apam körsötüsü sizlerden nazarınızda amansızdar ba. Bugün biz Özgün rayonuna geldik. Akimdin birinci orun basarı Bulut Dıykanbaevtin Baatır apası, Aji enesi jönündö söz baştaybız. Andıktan aldıdagı minüttördö biz menen bolunuzlar. Birinciden rahmat. Ороза айт майрамыздар менен куттуктайм. Мен эми жеке жашоомду сиздер кандай жеке жашоом тууралуу сурасаңдар, ошого жооп бергенге даярмын. Эгер апа тууралуу айта турган болсом, анчун аябай узак-узак убакыт керек. Эми кыскартып айта турган болсом, ар бир адам, ар бир жигит дейли, ар бир жигит төрөлүп биринчи көз ачканда эле апасын жакшы көрөт. Ар бир инсан ошондой. Се биринчи тааныган адам бул апасы. Мен апамды шунчалык жакшы көрөм, аны мен сөз менен жеткире албайм. Кээде апам тууралуу ойлогондо, ойго түшкөндө аябай кыжалат болом. Kançalık dengelde apamdı sıyla aldım. Kançalık dengelde apama kızmat kıldım. Joğusu kançalık dengelde apam oylogonday adam boldu. Yani oşundan köp kıjalat bolam. Turaytas, apa degen bul kıyık. Adam balası törülgöndö apasın tanıp, andan kiyin atasın tanıp, atası menen apasının akılı arkuluu jaratkan Allah'ını tanıyt. Анан сүйү биринчи орунга Алла Таала, экинчи орунга атаң менен апаң. Мен ойлойм, апамды кээде эстейм да, апамдын акылдарын. Мен апам тууралуу айта турган болсом, апамды дайыма маңдайыма коюп алып отурам. Апам ажыга барган. Ажы болгон. Анан апам тууралуу жаш кезим эстесемчи, аябай сонун, өзүмдү жашартып, өзүмдү ошол мезгилге алып барып, аябай мына сергип да калам. Биз эми атам койбакчы, апам болсо ошол мындайча айтканда атамдын жардамчысы эле да. Анан биз 15-20 апрелде бизге мектеп жабылчу. Союз кезинде мектеп жабылчу анан жана тоого көчкөн учурларыбызда биз атчан көчөт элек да. Анан апам бир сөз аябай эсиме түшөрөт да. Эркек адам жаш бала болсо дагы аттын алдында отуруш керек деп алдына мени өңөрүп алат эле. Анан артыма менден улууларын учкаштырып алат эле. Шундай да, эч качан мен алдыда мен отурам, силер учкашкыла дебейт эле да. Кийинки учурларда деле машинага отурса деле жаш бала болсо дагы алдыга эркек адам отуруш керек. Эркек деген Куран менен барабар деп эле ушундай сөздөрдү айтат эле. Анан ошол сөздөрүн угуп чоңойдум да. Анан апам болсо сүйлөшүп отуралычы дей берет эле бир жактан келсем. Мисалы студент кезим болду, кийин Россия, Казакстан, Турция өңдүү мамлекеттерде иштедим. Ошол мамлекеттерде келген учурларымда сүйлөшүп отуралычы балам дейт. Анан даже айта албайм. Жакшы адам эле. Он биришти чоңойтту. Мен үй бүлөдө 11-мин. 11 баланы чоңойтуш, 11 баланы тарбиялаш бүгүнкү күндө аябай оор. Бир оор дейин десем, ал мезгилде атам 100 сом айлык алчу, апам
ушул чавандын жардамчысы деп 70 сом майлап алчу. Бир ошол жетчү. Себеби ата менен апамдын ортосундагы ынтымакчылыктан уланбы, ошону жеткирчү да. Эч кимиз мындай кыйналып, кийим жок калып, же бир ачка калдык дебедик да. Анан тоодо жүргөн кездерибизде кээде аябай жаңгыр жаачу да. Ушундай суук болчу, бороон болчу, кээде чатырыбызды учуруп кетет эле шамал. Ошондой мезгилде чатырды жана кайра тургузганга мүмкүнчүлүк жок. Чатырды оронуп анан апам бизди кучактап алып отурчу. Эми жашоочу мындай. Бүгүн барбыз, эртең жокпуз. Анан өзүм мен жашоодо ошо ыйлаган жаман көрөм. Бирок апам тууралуу ойлонгондо аябай кыжалат болом. 22 жашымда атам кайтыш болду. Анан анда мен Алматыда иштечүмүн. Алматыда иштеп, анан бирде келсем, балам сүйлөшүп отуралчы деп дагы адатынча түн бир окумга чейин сүйлөшүп отурдук. Анан ошондо айтты, балам, атаң саңа аябай ишенчү деди да. Анан коюңчу, мага эмнеге ишенет мага? Менден уулуулар деле бар десем, ушул баламан биринчи чыгат деп эле айта берет эле деп калды. Анан мен болгону бир коммерция кылып жүргөн баламын ал кезде. Жаңы окууну бүтүп, жаңы иште баштагам. Мамлекет кызматта жок. Анан апам айтты да, балам, сен көйнөң менен төрөлгөн баласың. Анан атаң саңа аябай ыраазы болуп, анан сен иштеп атканын көрүп сүйүнөрөт эле депчи. Се чын эле мен атам эрте менен баягы түнү кээде жаш кезде көчөдө жүрөсүң, анан түнү келип жатасың. Атам кирип келеатканда мен изинен билчүмүн да, мындай дүк-дүк деп басып келеатканын билчүмүн да, анан уйкум келбосо да тура калып шым кийим ишетип туруп калат элем да, мындай мына эрте туруп атам дегендей кылып. Анан туруп атар кандайсың же мал карайсың да, ушул да айылдай иш. Анан ушундай иштерди кылганда көрсө атам сыртыман жакшы көрчү экен да. И ушул мен эткеч дегендей кылчу да, значит мен деле азыр балдарым карап атпайм. Анан апам ошондой нерселерди айтып, көп нерселерди айтты. Анан балам, сен жакшы бал, жакшы адам бол, атаңдын атын чыгарышың керек дейт дегенде деген. Анан эми мен атамдын атын кантип чыгарам? Ал мен 22 жаштамын, бир аз кичине соодагерлик кылып иштеп баштаган маалым. 2 жыл болду апам кайтыш болгонуна. Апам даже жана Алмалда мытыйыз кой деп коет эле, совхоздун койлорун бакчубуз. Ошого тонна тоннасы менен шакар келет эле да. Шакарды келип койлорго челеги менен баягы акурларга төгүп берет элек. Анан ошол шакарды да беришчү эмес да бизгечи. Атам менен апамдын көрсө койчуман болсо дагы тарбиясы ошол болуптур. Бул койдун ырыскысы, буну жесеңер кой болосуңар деп урушчу да. Ошентип атам менен апамдын ортосунда мындай эркелеп чоңойдум. Анан мени апам көп жаш мезгилим көп айтчу да. Сен кичинекейиңде меймандар келип калса деле, сен колуңду сунганда мейманга суу куюп жүрсө, тополоң чыгарчу экем да, мен ушул сууга жууйтпочумун, ушул сууну жерден алып бергиле депчи. Бөлөк сууга жуубай койчу экем колду. Же болбосо мага алып келип келеаткан сууну менден улуулар ичип алса, мен айтчу экем, жок, мен ушул сууну ичет болчумун, мен башка сууну ичпейм депчи. Ушундай бир мен нервим андайга чыдабаса керек, бирок атам менен апам нерви чыдаган экен да. Мен эми чет өлкөдө кичине иштеп жүргөн үчүн анан сотко алып келип бердим да. Анан апам базарда жүрсө чалып калыптын да, дарбыз колун саткан жерде жүрсө чалып калыптын. Анан мен менен сүйлөшүп атпай анан, ии балам, мен базарда элем, ушундай майда чүйдө кылганы келдим эле деп анан мен менен сүйлөшүп койгондон кийин бир өзбек аксакал,
Не бул деп турган телефон ушундай бала менен сүйлөштүм Казакстан менен Алматы менен десе бая аксакал өзбек келиңиз эже мен балаңызга бата берейинчи деп тур да. Балаңызга бата берейинчи. Мен ушунча иштеп, өзүм иштеп, балдарым иштеп да мен сотка алекмин. Сизге сотка алып берип ушундай бири-бириңе менен сүйлөшүп алсам мен балаңызга бата берейинчи деп бая өзбек аксакал бата бериптир. Эстесе Gede sıymıktanım, gede aymay, kıcılat balım da. Ba, tirigilik, yaşıyorum deyip tanıda yürütken biz. Bir o, o şöyle apan, o şöyle atan senin sağın atken de. Ay gel, Allah'ın canına güp yürü albayt gelsin. Yaşıyor şunla iken öz, yaşıyor. Senin de balların var, balların bakışın gerek. Ben yaşıyordu, ilk adam da süysem, misal biri atenem olsa, biri ben ayalım bulunda. Anan men 2-10 teng jogattım. 2-10 teng jogattım. Gede kıjılat bulum. Ne üçün men tağdırma şunday nerse tuş boldu. Apamdın daje oşo telefon nomerin hazır. Telefonun öçürüm gelmedi. Dar kança telefon almaştırdım. Atayın şu apamın telefonun peripiska sırası ötközüm de. Balkin biri koldan otkandır anı. Biri telefonda jürüversin deyin. Aylı hükümet bolup iştep kaldım. Kırgızstan'da en jaş aylı hükümet boldum. Oşol kezde apam süyünüp, ayıvay süyünüp, anan balam, karaçı, sen el başkarıp kaldın. En balam ötü etiyat bol, aksakallar girse turu uçuraş. Aksakal мындай жашы өтүп алган энелер келсе туруп келип учураш эч качан отуруп алып мындай текерлик кылба балам деп көп акыл айт көп акылдарды айтты анан мен ошолорду баа кулагымда түйүп калганбы азыр теле мына өзгөн райондук администрацияда орун басар болуп келип азыр биринчи орун басар болдум бүгүн деле ошо адамдар келгенде баа туруп учурашып жана апамдын сөзү Kulağımda da turu uçuruşam. Hazır dile uçul barak alıp anan mına karantinde geçe koronavirüste biz eşikten reşetkadan Kırgız baytık adamlardı. Ana uçul terezeden karayım da bir 3-4 adam turup alsa ile tüşüp aram da. Ne kızmat, ne kututaslar de balkin bir bolu oğun nerse üçün alar bir gün uaktısını getirip kalbasın de tüşüm, surayım, işlerimi bütürüp berem. Oşun bardığı men apaman ötkön akıl bolsa erek. Апамдын жардам болсо керек деп ойлойм. Анан ар бир жасаган ишимде ниет кылам. Ушул мен ушул дыйкандарга, ушул карапайым элге берип аткан жардамым ошонун соо, ушу атам менен апама, анам ушу аялыма соо тийсе экен деп ушундай ниет кылып коем. 5 вакыт намазымда сөзсүз дуа кылам. Бирок аракетим апамды, атамды Ушул өзүмдүн бир өмүрүмдө уят кылбай өтсөм дей. Ушул. Апам көбүрөөк отуруп, көбүрөөк сүйлөшөйлү, көбүрөөк барлашайлы деп көп айтчу дегениңизди уктум да, анан апаңыздан көбүрөөк эмне алыста жүргөнсүзбү? Кандай болгон? Бардык эле баягы улуму аталардан, апалардан мындай сурасаң, эң кичүү баласы аябай жакшы көрүнөт деп айтышат го. Балким эң кичүү болгондугум үчүн сүйлөшүп отургусу келсе керек же эркелеткиси келсе керек. Бирок мен туура айтасыз 18 жашта ушул окууга тапшырып кеткенден кийин кайра келгенде ошол сүйлөшүп отуралычы деген ушул сагынычын тыркатайын десе керек. Анан мен дагы сүйлөшүп отурчумун бирок сүйлөшүп Ар кандай темада сүйлөшүп отурчубуз. Кээбирки ошол сүйлөшүп отургандагы кээбирки айткан сөздөрү мен кулагымда калганда ошол тарбиялык мааниси бар экен да. Жанагы кулагыңа күмүш сырга деген сөз бар го кыргызда. Ошол күмүш сырга дегени кулагыңа күмүш сырга дегени ошол экен да. Сүйлөшүп отурганда кээде бирөөнү мисал кылып, мисалы паланчанын баласы мындай болуптур. Анан артынан мындай адамдар келип мынтип издеп атыптыр дегендей мааниде
сүйлөчүдө, а көрсө сен андай болбо, сен бир жерде бир бирөөнүн акчасын алдап кетип, үйгө адамдар келбесин дегендей мааниде сүйлөчкөн да. Анан ошолордун баардыгы мен үчүн жашоомдо чоң сабак, чоң тарбия болгон экен. Анан деги эле апамдын баатырлыгын айта турган болсом, апам эки уулду болуп, үчүнчү кызы боюнда бар кезинде тоодо жалгыз ошо Кара Дөө деген жайлоодо жалгыз бир жерге көчүрүп, анан атам апама чатырды тигип, эки баласын жайгаштырып, анан апама айтыптыр да, апама айтыптыр, жанында булак бар экен, булакка барса чоң-чоң ийиздер бар экен да, анан мына эмненин изи, карышкырдын изи, эмненин изи десе, бул каш кулактын эле изи деп коюптур. Атам билген экен, аюунун изи экен. Бирок апам коруп калбасын деп, атам ошентип анан таштайт, бирок атам апама кошооз мынтык деп, баягы эки катар мынтык бар экен, ошону октоп берип коюп кетет экен да. Атам кайра барып берки журттан койду айдап келиш керек. Анан атам айдап келгиче деле бир күн бир күн убакыт кетет да, анан апам айтат да, ай сүттөй жарык дейт, эшиктин алдына итти казыгын кагып байлап койгом дейт, бир маалда эле ит үрдү дейт, карасам дейт лапылдап эле бир нерсе келатат дейт, ит дейт казыгын сууруп эле баягыны кууп кетип бир маалда жок болду дейт. Бир маалда баягы дейт кайра келатат дейт, ит үрүп калды дейт, ит дейт чатырга кире качты дейт, карасам аюу дейт. Аюуну көргөндө анчамча эркек мынтык атмак турсун качат да, апам айтат чатырдын оозуна чыга калып туруп эле дейт кошооз мынтык менен аттым дейт. Бир атканымда дейт токтоо, бир аркага тисерип туруп кайра чуркады дейт. Экинчи атканымдан кийин капталдап качты дейт. Көрсө капталдап барып атам койлорду айдап келеаткан жакка барып жыгылыптыр. Мына ошол апамдын мен айтам да, биз карышкырды көргөндө мынтык колдон түшүп кеткен эркектер бар да, аюуну көрүп ошо коркпой мынтык сунуп аткан аял, бул ошон үчүн да 11 бала төрөсө керек. Балага тарбияны эне берет. Аталар мактанабыз, бирок аталар эне берген тарбиядай тарбия бере албайт. Энелер урушпастан башынан сылап отуруп тарбия берет. Аталар кыйкыра беребиз, уруша беребиз, ал тарбия эмес, ал баланы психологически бузутабыз. А энелер ошону да жымсалдап, кой эми атаңа андай деп сүйлөбө, атаң сен үчүн айтып атат да деп жымсалдап жаап кетебиз да. Мен энелердин ушундай бир касиетине, ушунчалык токтоолугуна, сабырдуулугуна, жалпы эле аял затынын ушундай сабырдуулугуна аябай мындай ыраазычылык менен карайм да. Мынча силерди, мынча аял затын Алла Таала ушундай сабырдуу кылып койгон, мен билбейм. Эркектер курсагыбыз ачып кетсе чыдабай кетебиз да. А аялдар болсо бир ден соолугу же башы ооруп атса дагы чыдап, ошо күйөөсүнө тамагын берип бүтүп, балдарын жайгаштырып коюп, анан башым ооруп атты эле деп жатат да туура. Эркек биз эч качан андай кыла албайбыз. Анан апам өтө мээримдүү аял болгон. Анан апам бир сөзү бар да, өлүңдү көрөйүн деп айткан аялдарды өтө жаман көрчү да. Баласын өлүңдү көрөйүн деп өлүгүн көрсө эле ошол жыргап калабы деп таң калчу да. Чечмелеп айтчу экен. Эмне өлүгүн көрсө жыргап калабы баласын? Баласын өлүгүн көрсө эмне ал жыргайбы? Неге өлүңдү көрөйүн дейт? Бир күн болсо бир күн ошонун сөзү кабыл болуп калат да баласы өлөт деп ушинтип сүйлөчү да. Апам өмүрүнчө балдарды өлүңдү көрөйүн дебеп дебей өттү да. Мына менден улуулар дагы муну билет, эң кичүүсү катары мен дагы билем, бир да өлүмдү көрөйүн деп. Анан биз баардыгыбыз эле апа апа деп эле баардыгыбыз эле үйүлүп түшүп эле неме кылып турдук да, эми колдон колго эч кимибиз бир жерге таштабадык да. Мен мисалы бир ай меникинде жүрсүн деп мен талашсам, менден улуусу меникинде жүрсүн деп талашат, эжем болсо бизге бербейсиңер деп таарынат. Ушинтип апабызды бактык 5 жыл. Анан ошо казаолорунда дагы өзүм билдиби, эртең менен ишке жөнөп атсам колуман кармап
Gündüğe kolundan kırmap, kolundan öp, betinden öp, işke getirdim ben. Kolundan kırmap, apa, ben işke getirdim desem, kolum koyur bitti. Muntiyo alayın desem, koyur bitti. Kıyla turdum. Kıyla tursa benim, benden ulu ağam aytta, barayar, depnemi alıp kaldı. Ana ben kakiraz geldim, gelsem, hoşta çoğuluş boltat degenden. Çoğuluşka baratsam, 30 adır degen, cerge jetkende. Ağaman kavar alıp geldi, kavar gelip kaldı, telefonla. Apam, аманатын тапшырды. Ошол жерде билбейм, ошо жерде зарлөм кетип аткан жол көрүнбөй калды мыңачы. Ушунчалык бир эненин орду башка экенин сездим. Эненин şu көзү жылтырап турганы башка экен. Эненин үйдө эчтеке кылбасын, сүйлөбөсүн, башкаласын, көз жылтырап турганы чоң бакыт экен. Мен ошондо сездим. Ошол 30 адырдан айылга чейин көзүмүн жаш тынбай койду. Ушундай эстей бердим, эстей бердим. Апамын бизге кылган нерселерин эстей бердим. Ошонтип келдим да. Ата-эненин батасы эч качан жерде калбайт. Болгон ошону алышты үйрөнүш керек. Ошону алыш керек. Келинсиңби, уулусуңбу, кызсыңбы, күйөө аласыңбы? Ата-энеден бата алыш керек. Анан ата-эне дагы баласы оны жерден бир кетмен көтөрүп келсе да бата бере бериш керек да. Мен азыр балдарым кеде балам бар, мен калпам алып чыкчу дейм. Калпам алып чыгып берсе да бата берген жакшы көрөм, бата берем балам. Өнүбөз келечекте жакшы адам бол деп. Себеби мен китепти көп окуйм, тарыхтарды көп окуйм. Тарых инсандардын баардыгын карасаң эле аталарын ыраазы кылгандар болот да. Бир дагы тарыхтан улуу адамды көрбөдүм. Ата сен ошо адам эмессиң. Апа сен жөнтүр деген адамдын улуу болуп чыкканын көрбөдүм. Бирөө мага душмандык кылып атса деле, жамандык кылып атса деле, жүрөк менен ошону жаман көрбөй күтүп жүрө берем. Сен апа мынтчу да. Паланча мындай деди да. Убак сааты келет да унчуп байбайт. Ага тең эле отурамбы? Деп койчу да. Анан биз жашпыз да. Айтпайсың мына мындай кылбайсың. Балам койчу. Убакыт келет, өзү түшүнөт да деп койчу да. Апаңар бар кезде батасын алып, сыйлап калыш керек. Себеби кырсык апа барда балага келбейт. Себеби апанын ниети менен, апанын тилеги менен Кудай Таала бере турган кырсык өкүмүн эненин мээримдүү жана тилек ниетине аша чаап, анын аттап өтүүдөн Аллах Таала уялат. Ошондуктан эне барда балага кырсыкты бербейт да. Энең өткөндөн кийин өзүңө бекем болушуң керек. Эненин орду ошол. Мен апам мына 2 жыл болду каза болгонуна. Мен азыр өзүмө этияттым. Кечине бир жерим ооруп калса дагы тез аран ичинде врачка көрүнүп, дары дармек алып ичек алам. Мурда менде абындай адат жок эле. Себеби энең барда сенин чоң күчүң бар. Чоң демиң бар. Жүрө бересиң. Энең өткөндөн кийин өзүңдү этияттап алат экенсиң. Энеси барлардын бардыгына кайрыла. Барында сыйлагыла. Өткөндөн кийин ыйлайсыңбы, өкпүрөсүңбү, өкүнөсүңбү? Ал эчтеке арзыбайт. Ал болгону өзүңдү сооротуп алыш үчүн ыйлап коесуң, өзүңдү сооротуп алыш үчүн өкүнүп коесуң. А бирок ал эмнеге арзыйт? Эчтеке арзыбайт. Ошондуктан апалар бар болсун. Үйдүн жарыгы эне, үйдүн жарыгы өчпөсүн. Ар бир үйдө үйдүн жарыгы болсун. Менин ошол каза болгон аялым дагы мен үйүм жарык болчу. Мен дайыма Кудайдан тилейм. Аны да балдарымдын энеси катары ошо жайлары жарык, нурлуу болсо экен. Кыяматта жаннатта көрүшсө экен деп тилейм. Кудай Таала элибизге ынтымакчылык, биримдик берсин. Анамна 7-канал сиздерге рахмат.
enelerde urmattap, sıylap, şunday intervyu alalı dep gelipsizler. Sizlerge rahmat. Emi ene turalı aytersek tügöngüz. Enenin bir günde emizgen sütün Mekke'ge apandı götürüp barsın da aktabaysın dege. Şonduktan men oylayım. Enenin ordu ayvay jaşoodu çok. Eneler üçün ar bir erkek özünün ayalındagı baldarının enesi katarı düşünüp oşolorga kol sunup urbasa eken, oşolorga jaman söz aytpasa eken dep tile. Bul jaşoo kıska. Bugün urşasın, erten birön кеткенден өкүнөсүн. Өкүнгөнүң бир тыйын. 11 баланы тарбиялап өстүрүп, татыктуу тарбия берип, анан дагы баатыр эне болуп, ажы апа жөнүндө майык курдук. Сизди тарбиялап өстүргөнүн аябагындай өзүмө да таасир алдым, таасирлендим. Ушу апаңыз жөнүндө убактыңызды бөлүп, бизге майык куруп бергениңизге чоң ыраазычылык билдиребиз. Энеси ага кандай мактоо жарашат? Энесинден ким сыймыкты талашат? Эне менен теңдеше албайт эч бир жан. Бардык мактоо сага гана жарашат. Апаларга болгон алкоолор, мактоолор аздыклат, андыктан энелерге болгон сыйды, урматты бүгүн көрсөтөлү. Сиздер апам көрсөтүүсүнө күйөө болдуңуздар, кийинки берүүдө амандашканча саламатта калыңыздар.